Кудайым берип салган соң, ай көзөк төрөп алган соң, ардактап колуңа ал деди. Сүйүнчүлөп Кыяска сүйүнчүсүн алайын, сырына мыктап канайын, арамдык пейли барбы деп, жең аябай ичи тарбы деп, жүрөгүң уйгуң ал деди. Ороп чолгап Кыяска көрсөтмөккө кал деди. Ошол кезде Кыяс кулу: «Оңой эмес мына бул оюда, мунун алып сегиз мастан алдым деп, сенделтип жолго салдым деп, аябай шыйкак бердим деп, ай чүрөктүн баласын алтыга бөлүп салгын деп, кыйындап тууган баласын кыймалап жерге салгын деп, устарадан куруч берип, учун мыктап куруп берип, шайлап жолгоң айдаган ай чүрөктүн бул жерди айлалап көзүм байдаган ай чүрөк кордук тарткандар жети мастан бир жеп, желкесине баскандар төрөлгөн жап-жаш баланын чындап көрүн каскандар, киндигин кармап жулгандар, кармап жерден ургандар, баланын башын жулгандар, тындым кылып койгондор, тыбыратып сойгондор деп, ошондо көр, Кыяз, муну ойлонуп ал деди. Ай чүрөктүн ак саргай калган ачып кир деди, кандай айымда турганын ошондо доңуз билди. Көрүп алып секирип, өзүнөн өзү шекинип, аябай чоочуп кетип, эки көзүң алайып, эки колу шалайып, жадырап турган чүрөккө жакындап басып жетип, жаман айда кетип, арам оюн билдеди. Кайран чүрөк бир саат назарынан килдеди, мынакей туулган балаң деп, аман болсун анаң деп, колуна кармап алгын деп, жыттап көзүң салгын деп, көр, Кыяска бер деди. Кыясың алды колуна, көтөргөндөн ошонун көңүлү түштү мобуга, багалчагын кийдип, башы төмөн кийдип, чогун чогун кийдип, каржыниги калтырап, кисеси кетип алсырап, боконосу бөлүндү, болуп түшүп эл. Кыяз кудай турган көрүндү, кара туулган эмедей, кара басып ченебей, кара терге чөмүлдү, караңгылап көңүлү танып барат акылдан. Ошол кезде көрдүңбү, жардамга келбей бачымдан, айласы жаман кетти. Баатырдыгын эске алып, чүрөккө кайра кеп айтып: «Көрдүм мына баламды, аман жүрсүн садагым, жакшылап багып алгын деп, мойнуна тумар салгын деп, кайра колго бер» деди. Ошол кезде көр, Кыяз ордунан чыгып алып, оюна муну салып: «Оңой бала бул эмес, жетилсе дүмөк баштайт го, кергелүү шаары Коконду жер менен тегиз таптайт го, алчай бала толгондо аябай өнөр маштайт го, Анжия менен Ташкентти такыр бузуп таштайт го, чоңойсо тамга батпайт го, баатыр Кыяска окшойт го, кылган иши жакпайт го, кырсык басып аксайт го» деп, ошентип ой кылып, ичине мынтип тоң кылып, каарданып кеп айтпай, жүрөккө тикенең айтпай, ичине мунун алып, ичи сыздап калып. Бар ошол кезде жүрөгүм бешигин мыктап жасаган, перзентин атаган, келтирип жабып жабуудан кереметин билгизип, сайманы сайып киргизип, аягына кавкардан аябай келип койгон дейт, төрү жагында кавкардан төгүп келип койгон дейт. Көргөн адам таң калчу, ар боюмдан ойгон дейт, аз кетип калып койгон дейт. Жан башында келтирип жасаган экен олпогун, жактырбаздан жүрөгүң куздарынын чоркогун, кыйындардан тандаган, кыйын иштин баарысын бешигинде арнаган, беренин жүрүң перизат, мындай эч ким кылбаган. Таң атканча жанымда, күн батканча жамында, учканчымын кондурбай, эшиктен киши киргизбей, ай жүрөк кылып амалды, астынан салып шамалды, барасын бир жан көрө албай, 7 күнү болгончо баарын үйүнө камалды. 7 күнү болгондо жээнтиги мыктап берген дейт, жер келип, эли келген дейт. Ошол кезде, көрдүңбү, 40 күн өтө бергенде кызып да тойду берген дейт, кыйла журуту келген дейт. Тойдун шааны ушу экен: топтун баарын чакыртып, тоотолордон бакыртып, сурунайын зуулатып, кыз келиндин туулатып, барабанын урган дейт. 70 күнү басылбай келген тойдун шаңын көрүп, жер титирей басылбай, 80 күнү той берип, селдей кылып агызган кайран жүрөк, асыл жан. Тоюн мыктап бүткөнчө келген элдер тарашып, үйүнө карашып, баары кетип бүткөндө, ошол кезде бул балдаң айланып алып, бирге келип калып, бирден чыгып алып, экиге келип алып, үчкө жашы келип, үчдөй болуп өскөндөй, тилегине жеткендей. Апа келе бурунса, ар жумуштун баарында эки колу тунулса, болгон ишин кыйынча, кармаган жери кыйылат, түртүп кеткен демеси эт бетинен жыгылат. Булчуңу чыгып булайып, кайран балаң сынайып, күндөн күндөн күч кирип, күн өткөн сайын жүз кирип, 5ке жашы келип, берендиги байкалып, катуу түлөп жөнөсө, жер титиреп чайкалып, 6га жашың алып, ана ошондон керсетип, алтаңда боюн салып, 40 баланы курап, ошол турган Кыястын эли журтун сурап, каарына сейтектин жер тосулуп, ошондо элиң араң араң чыдап, 9га жашы келгенде тандап күлүк ат минген, тандап тондоп тон кийген, сыпатың өзүп билинип, эл сынынан килинип, өсө берди күнү түн элине арнап үмүтүн. Бала чыкты балкайып, батпас күндөй чалкайып, тилегине жеткендей, ай жүрөктүн колунда. Ошондон 12 жашка жеткендей той.